Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Алгач бүгүнкү маектешибизди тааныштыра кетейин. Обоюнчу, аткаруучу бүгүнкү күндө Таштан Эрматов атындагы Бишкек музыкалык педагогикалык окуу жайынын директору Түмөнбай Колдошов. Ассаламу алейкум, көрсөтүүбүзгө кош келиңиз. Алейкум ассалам. Кушак болуңуздар. Бүгүнкү күндө сиз жетекчи болуп келдиңиз. Алдыда биз сизден кандай жакшы иш аракеттерди жана өзгөрүүлөрдү күтөбүз? Evet. Taştan Ermatov atındağı Bişkek muzikalık, pedagogikalık okuu jayının tüptü tarıhı var. 54 yıldan beri Kırgız bilim berüüsüne, Kırgız madaniyatına kadır dayardağan okuu jay. 2-3 aydan beri okuu jaydın içki jana sırtkı çarba işlerin oŋdoo menen hareketten otabız. Ondan sırtkar okuu prosesindagın online rejimde ılayıktap, mugalimderge вебинарларды уюштуруп, окуучуларыбыздын, студенттерибиздин дагын көңүлүн толтурсак деген ниеттерибиз бар. Азыр мына бүгүнкү ушул жума окуу процессинде электрондоштуруу боюнча аракеттер жасалды. Биз борбор каралда жайгашканыбыз менен көп заман талабына ылайык нерселерден артта калып калыптырбыз. Ошон үчүн азыр санариптештирүү иш аракеттерин баштадык. Окуу процесси электрондоштурулган бухгалтерия болот, электрондоштурулган жатакана болсун, электрондоштурулган отдел кадрлар бөлүмү болсун жана окуу бөлүмү дагы. Кыскасы, бардыгы санариптешкен коллежге айланышыбыз керек. Биз ошонун аракетиндебиз. Мындан кийин биз сизди тойлорго болгон чакыруулардан көрө алабызбы? Баарыбыз эле турмушубуз бар, тиричилигибиз бар. Мен эми таптакыр тойго чыкпай кое албайм деп айта албайм. Анткени менде деле дос жар бар, жамаат бар, кесиптештер. Айрым бир тойлорго барбай койгонго айласы жок болуп калган учурлар болот. Ал үчүн ал нерсени да бирөө кескин жооп берген да кыйын. Бирок эми азайышы мүмкүн. Негизи аз чыгам, эми бирөө азайышы мүмкүн. Жашоодо сиздин көңүлүңүздү ооруткан же кимдир бирөөлөрдөн көңүл калган учурлар албетте болгон болуш керек. Андайлар көп. Ошон үчүн оңончу болуп кетпедимби? Депутаттыкка аттануу туурасында ойлонуп көрдүңүз беле? Жок. Адам өзүнүн эркин ой жүгүртүп, эркин ойлоп, эркин жашай турган жана чыгармачылык менен эркин чабыттай ала турган аудиторияга умтулушу керек да. Депутаттык деген бул бүгүнкү кыргызстандык жарандардын биздин түшүнүгүбүздө эң жогорку тепкич болуп эсептеле берет. Бирок чыгармачылык андан балким бир топ бийикте турат. Биз тескерисинче кызматка, мансапка эмес, чыгармачылыкка, өзүбүздү таанууга умтулсак биздин жашоодогу миссиябыз ошол болушу мүмкүн. Сүйлөп жатканда айрыкча кайсыл сөздү көп колдоносуз? Кудай буйруса. Коррупцияны кандай токтото алабыз? Ой, бул кыйын маселе. Коррупция менен ыраазычылыкты айырмалаш керек биринчи кезекте. Экинчиден адамдардын назары ток болгондо адам өзүнүн эркине күчү жеткенде бул нерсе тыйылат. Бактылуулукту кайдан издейсиз? Бактылуулукту жүрөктүн тынчтыгы деп түшүнөм мен. Бирөөнүн кемчилигин кандай айтып жеткиресиз? Кемчиликти ачык айткан жакшы, бирок ал адамга өтө катуу тийип калышы мүмкүн жана ал мындай психологиялык удар болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн аны айтуунун жолун издөө керек. Балким аны кыйыр түрдө бир мисалдар менен түшүндүрүү эффективдүү да болот жана өзүңүзгө да жеңил болот. Себеби кээ бир адамдын көңүлүн оорутуп болгондон кийин мен кыйналам, кечирим сурайм. Көп адамдан кечирим сураган, балким дагы сурай турган учурлар көп болушу мүмкүн. Ошон үчүн ушул жагын ойлонушубуз керек. Себеби мен ойлонбой кемчилигин же бирдемени тез айтып коюп азабын тартасың да. Сизди сөз байлыгы терең, ар бир сөзгө маани берип сүйлөгөн, ошондой эле сөздүн алтындарын дейбизби, каймактарын терип сүйлөгөн инсан катары билебиз. Сөз байлыгын байытуу учурунда атайын окуу жайларга барат. Ал эми Түмөнбай Колдошов. Көркөм адабият окуйт. Мындан бир туптура 10 жыл мурда, 11 жыл мурда мен Ош гуманитар педагогикалык институтунда жаштар комитети болуп иштеп, жаратман чыгармачылык клубун түздүк 2011 25 ноябрда. Ар ишемби күнү жаратман чыгармачылык борборунун алдында адамдыкка сапар деген мен серия уюштурдум, жолугушуу серия. Мен өзүм өтүп жүрдүм, анан кийин башкалар коноктор чакырдык.
Al жерде мындай деп айттым окуучуларыма жана досторума. Баргыла маданияттуу кийинүүнү үйрөтөбүз. Адабый тилде сүйлөгөндү үйрөтөбүз. Өзүңдү сүрдөгөнүңдү жоёбуз. Эркек адам шым кийгенде мындай кийиниш керек, галстукту минтип тагыныш керек, саат мындай тагылыш керек деген нерселер көрүнөк жактан алып, ар бир 2 метрде асылып турат. Бирок эч бир жерде келгиле адамгерчиликти үйрөнөбүз. Адамдык мамилени өздөштүрөлү. Бир-бирибизге сылык мамиле кылалы деген жазуу жок. Анда мыйзам да жок. Ал кагазга жазылбаган нерселерди адамдан үйрөнөт. Аны окутпайт. Ошон үчүн келгиле ошондой бир өзүбүздүн жүрөгүбүздү мерездиктен сактап калыш үчүн аянтча түзөлү. Дидарлашалы, сүйлөшөлү. Анан бир жакшы сөз бар эмес, баягы көз бардык нерсени көрүш үчүн эмес, айрым нерсени көрбөй коюш үчүн да берилген деген сыяктуу. Айрым нерселер тыйыла турган нерселер бар, айта турган нерселер бар. Мындайча айтканда, жалпы кыргыздык баалуулуктарды ата бабадан калган бир адеп ахлактык нерсеге негизделген борбор түзөлдү деп түзгөнбүз. Мен айта турган нерсем ошол көркөм фильм, көркөм адабий чыгармалар, а мен негизинен поэзия окуйм. Өзүмө канаттандырып, жүрөгүмдү азыктандырыш үчүн. Экинчиден, оон үчүн да текст издейм. Поэзиясыз жашоо балким мен үчүн караңгы болуп калат. Канча тилде ырдай аласыз? Мен бир эле тилде араң ырдайм. Албетте, чыгармачыл адамга сын пикирлер көп айтылат. Ар бирине жооп берүүгө аракеттенесизби? Мүмкүнчүлүк болсо, ал адамдарга түшүндүрүп койгонго аракет кылам. Бирок мүмкүн эмес. Көпчүлүк учурларда биздин коомдо адамдардын сыртынан тон бычкан учур аябай көп. Тааныбаган, билбеген адамга болгон оюн ой менен аны сөз башка нерсе да. Оюндагы нерсени мындай реалдуу көргөндөй билгендей жазып салат. А чынында көпчүлүк адамдарды биз орой, корс, мөмөнсүнгөн деп элестетебиз. А чынында ошондой көрүнгөн адамдар аябай бош жана ыйлак болушат. Мен айтайын деген нерсем, сындар болот, буга чейин да болгон айтылып атат, азыр дагы айтылып атат. Андай эле, мындай эле. Мен мындай кээ бир нерселерине көңүл бурам, кээ бир нерселерин угам. Негизинен баарын угам жана кабыл алам. Себеби ал биздин түзөнүшүбүзгө керек. Сын экиге бөлүнөт да. Өстүрө турган жана сындыра турган. Экөөсүн бизде аралаш келет. Биз эми экөөсүндөн кабыл алганга мажбурбуз. Болгон жүрөк кыйналат. А көнөбүз, үйрөнөбүз. Чындыкты адамдын өзүнүн кандай экендигин же жасап аткан ишинин кандай экендигин көпчүлүк учурда бүтпөй атып, билбей атып биз алдын ала оозунуп айтып жүрөбүз. А чынында анын деле жакшылык кылайын деген ниети болушу мүмкүн эле да. Ар бир адам өзүнө сырттан баа бере албайт. Баа берүү өтө кыйын. Келиңиз азыр аракет кылып көрөлү. Түмөнбай Колдошов кандай адам? Түмөнбай Колдошов аябай шашма, өтө тез, чечимдерди тез кабыл алган, тамашалашам деп адамдардын көңүлүн ооруткан адам. Эски ырларды жаңы обон менен ырдоо багытында сиздин көз карашыңызды угуз келет. Ар бир аткаруучунун өзүнүн импровизациясына уруксат берилет деп ойлойм. Мисалы Түгөлбай Казаковдун Жамгыр төктүсүн Токон Эшбаев өзүнүн краскасы менен, өзүнүн бир боектору менен ырдап элге алынып кетти. Оригинал обону вальс темпинде экендигин көпчүлүгү биле бербейт да. Ошол сыяктуу ырларды кайра жаңыртып ырдаганда аткаруучунун аткаруучулук чеберчилиги бул чоң маанилүү ролду ойнойт. Мисалы Шекербек Шейхуловдун Таласымын Мирбек Атабеков кандай жакшы ырдады. Кийинки муундары деп атат. Ошол сыяктуу бул аткаруучудан биринчиден чыгармачылык дарамети, экинчиден милдетти мойнуна тагат. Аны бузбай автордун деңгээлинде ырдаганга ошонун ачып берген аракеттениш керек. Эгерде аткара албаса, анда ал баалуулукка тийбей эле койгону жакшы. Сиздин максаттарыңыз боюнча кеп кылалы. Алдыда жашоонун чоң мухити турат. Кудай өмүрдү, ден соолукту, рыскыны берип турса, илимден кандидаттыгын коргогон, мен азыр доктордук ишимди баштап койгон болчумун ошто. Бул жактагы иштерим кичине системага салгандан кийин дагы отуруп иштейбиз го. 10 жылдан ашып калды. 10 жазсам жакшы бир жакшы оон жазып алсам деген тилектин артынан коолап жүрөм. Ушул тилектерим ишке ашса экен.
Урматтуу телегөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин коногубуз обончу жана аткаруучу. Бүгүнкү күндө Таштан Эрматов атындагы Бишкек музыкалык педагогикалык окуу жайынын директору Түмөнбай Колдошов болду. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.